<г Ayers> интернет желесиндеги сайттардан алынған акыркы маалыматтар менен сайтқа сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгін мен аны нурдөөлөт таштан уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди деп кошулуңуздар <гай -ші> мирлан бакиров туғанының қармалышы бойынша үн қатты. Оба, ал менің туғаным, ал муниципиалдык қызматтарда иштеген тазалык суу канал зеленхоз менин маалыматым боюнча бул иш анын жашылдандыруу муниципиалдык ишканасындагы көчөттөргө байланыштуу деди депутат мирлан бакиров төлөн бакировдун кармалышы боюнча аки пресс агенттигине мирлан бакировдун айтымында төлөн бакиров анын тууганы болот бирок анын бир тууганы эмес ал өз алдынча чоң эле адам иликтөөнүн жыйынтыгында баардыгы ачыкка чыгат мунун кандайча жүрүп жатканына кызыккан дагы жокмун мен ар дайым адамдарга таза жана ачык иштөө керек экендигин жеткирүүгө аракет кылам деди бакиров жалал абад шаарынын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу муниципиалдык ишканасынын мурдагы жетекчиси учурда кыргыз жылуулук энерго мамлекеттик ишканасынын кочкор ата шаарындагы филиалынын директору төлөн бакиров кармалып жалал абад областык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген ал кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана бюджеттик акчаларга мыйзамсыз ээ болуу фактылары боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында тогузунчу февралда укмкнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан кармалган укмкнын мурдагы жетекчиси абдил сегизбаевге карата алты иш бар алардын бешөө тергелип жатат бул тууралуу башкы прокурор курманкул зулушов социалдык тармактарга жарыялады анын айтымына караганда тергөө баардык иш боюнча өзүнүн баасын берет мындай саясий куугунтук жөнүндө сөз дагы болушу мүмкүн эместигин белгилеп кеткен анткени менен зулушев элге белгилүү болгон эки иштен башка дагы кайсы кылмыштар жөнүндө сөз болуп жатканын тактаган эмес белизгейт боюнча ошол убакта саясатчылар кордолгонун билесиздер да индира жолдубаеваны да суракка чакырып жатышат күнөөсү барлардын баардыгы жооп бериши керек ал эми күнөөсү жокторду саясий ураан менен жоопко тартпаш керек деди зулушев сегизбаев кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана башка мыйзамсыз аракеттери белизгейт иши боюнча күнөө коюлууда анда ал укмкны жетектеп турган кезде жогорку кеңештин депутаттары Алманбек Шықмаматов, аида салянова жана Өмірбек текебаевдин беделіне атайлап шек келтіріп, қылмышқа айыптағаны бергіленген. ошондой эле аға коррупция беренеси дағы қылмыш ише қозғылған. 27 жыйырма январда сот сегизбаевдин баш коргоо чарасын қарап 25 мартқа мартқа чейін укмкнын тергөө абагына киргизүү чечимин кабыл Акин аким сөзіні сөзүнө төрағасы төрагасы ташиев жооп берди акин токтоналиевдин ордуна келген адам менен мен эч качан көрүшкөн да сүйлөшкөн да эмесмин токталиев мени койдурду деп ойлоп жатат окшойт мен тескерисинче токталиев менен токтомушев калсын деп жүрөм билип билбей эле сүйлөй бересиң да ага өздөрүнүн кишилери ушундай мамиле кылып жатат менин эч кандай тиешем жок деди буга чейин акин токталиев камчыбек ташиевдин адамын муфтийликке коюу аракетинен улам мындай башаламандык болуп жатат деп билдирген ертең 12 февральда февралда укмкнын төрағасы камчыбек Ташиевке германиядан операция жасалат бұл туралы регион телеканалының журналисті өткүрбек рахманов фейсбук социалдық тармағындағы баракчасы арқылу білдірді. урматтуу мекендештер камчыбек кыдыршаевич жалпы элибизден ак бата сурап ден соолугуна байланыштуу оор операция жасатуу үчүн чет мамлекетке кеткенин билебиз камчыбек ташиев агабызга буйруса эртең жума күнү бишкек убактысы боюнча саат он үч нөл нөлдөр чамасында операция жасалат ак батабызды берип туралы деп жазган ал белгилей кетсек камчыбек ташиев чет өлкөгө алтынчы февралда учуп кеткен ташиев калган өмүрүн эл үчүн иштөөгө жумшаарын айткан мамлекеттик курулуш комитетинин турак жай жана жарандык курулуш департаменттеинин жооптуу кызматкерлери материалдык жана башка артыкчылыктарды алуу максатында өзүнө берилген ыйгарым укуктарды мыйзамсыз пайдаланып системалуу негизде курулуш компаниялардын өкүлдөрүнөн өзгөчө ири өлчөмдө акча каражатын алышканы аныкталды атайын тергөө үш жараларының жүрішінде құрылыш кампанияларының бірінің өкілдөрі тарауынан мамлекеттик құрылыш комитетінің жооптуу қызматкерлеріне 1 миллион 400 жүз сом өлчөмүндө ақша қаражатын которуу фактысы катталды деп жазылат білдіруді. мындан улам Тұрақчай жана жаранды құрылыш департаменттерін директоры жана департаменттен инвестициялық долбоорунун ишке ашыруу боюнча координациялык топтун директору кармалып экөө тең укмкнын жайына киргізілді ички иштер министрлигинин экс башчысы кашкар жунушалиев менен укмкнын экс төрагасы орозбек опумбаевдин жүргөн жери анықталды. Бұл тууралуу ген прокурор курманкул зулушов азаттыктын ыңгайсыз суроолор программасында билдирди ошол эле учурда зулушев коопсуздук органдарынын мурунку жетекчилери кайда жайгашкандыгын тактаган жок ген прокурор тийиштүү иш чаралар жүргүзүлүп жаткандыгын жана жакынкы арада кененирээк маалымат берилерин белгиледи эсиңиздерге сала кетсек 2020 жылы 5 октябрдан 6 октябрга караган түнү бишкектеги аламандыктан кийин кылмыш иши козголгон укмкнын жана ички иштер министрлигинин экс жетекчилери орозбек опунбаев менен кашкар жунушалиев кызмат орундарын таштап кетишкен кызыл кыя шаарында мушташ учурунда бир адам каза болду бул тууралуу укук коргоо органдары билдирди маалыматка ылайык киши өлтүрүү бүгүн түнү катталганы белгилүү болду алдын ала маалыматтар боюнча маркумдун башына таш менен урулган жабырлануучу қанада эсине келбей көз жумган ички Иш иштер министрлигинин басма сөз кызматы бул фактыны тастыктады бөлүмдүн маалыматы боюнча алар мушташтын алты катышуучусун кармаган бүгүн түнү кызыл кыя 39 отуз жаштагы жаран оор абалда жеткирилген ал алган жаратынан улам эсине келбей реанимацияда көз жумду факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине кылмыш жаза кодексинин байкабастыктан адамдын ден соолугуна оор зыян келтирүү беренеси боюнча катталган факты бойынша 5 шекті қармалған бұл жарандар кафелердің бірінде болып спирт ичимдигин ішіп, андан кейін мұшташқаны анықталды. Тиешелі экспертизалар дайындалды окуянын бардық жағдайларын аныктоо бойынша ыкчам иликтөө үш чаралары жүріп жататты деп билдиришти ички иштер кытай менен акшнын кагылышуусу бүткүл дүйнөгө катастрофа алып келет бұл туралы Қытай лидери си цзинпин акшынын президенти жо байден менен алғашқы жолу телефон аркылуу сүйлөшүүсүндө айтқанын риа новости жазды Қытай менен акшнын қызматташудан башқа аргасы жоқ екі өлкөнің араздашуусу бүткүл дүйнөгө катастрофа алып келет Андықтан пекин менен вашингтон азия тынч океан регионунда менен туруктуулукту біргелікте сақташы керек деди си ал эми байден пекиндин аракеттерине тынчсызданып акшнын кызыкчылыктарын коргой турганын билдирди президент байден пекиндин экономикалык жактан мажбурлоо саясатына башынан эле тынчсызданаарын айтты ошондой эле гонконгтогу куугунтук цинцзяндагы адам укуктарынын бузулушу жана тайвань маселеси ойлондураары кошумчаланды деп айтылат ак үйдүн билдирүүсүндө Бұға Қытай башчысы тайвань гонконг жана Цинзиян мәселесі Қытайдың ішкі іші екенін жана ақышы аның қызықшылықтарын сұйлашы керектеген айтып жооп қайтарды. Қытай тараптын билдирүүсүнө қарағанда екі лидер тең бул бүткіл дүйінегі позитивті бергі берді берди деп эсептөөдө интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын yютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар